Салам, достор! Жер шарында аябагандай кооз жерлер көп. Баардыгын айтып бере албасам дагы, 10 кооз жерлерди айтып берейин. Анда эмесе кеттик. Чоң Көгүш ойдуң Lighthouse Рифанын ортосунда жайгашкан. Ойдуңдун диаметри 305 метр жана тереңдиги 120 метр. Азыркы учурда бул жер дайвинг кылуу үчүн жерлердин бирөөсү. 12 километрлик мөңгүдөгү Аляска үңкүрү. Анын өзгөчөлүгү башка үңкүрлөрдөн өзүнүн эрип, кайра тоңуп, өзгөрүп турган мууздар болуп эсептелет. Мууз эрий баштап, булактарды пайда кылып, кооз рельефти калтырат. Мальдив толкундары. Толкундар кечинде жылдыз сымал болуп жаркырап, күйүп турат. Себеби суунун ичиндеги жаныбарлар организмдин химиялык реакцияларынын натыйжасында көк түстөгү энергия бөлүнүп чыгат. Ошол үчүн асмандагы жылдыздар суунун көлөкөсү болуп көрүнөт. Виктория шаркыратмасы дүйнөдөгү жалгыз 100 метрлик туурасынан жана 1 километрлик узундугу боюнча шаркыратма. Туристтер шаркыратманын чет жагына келип, Зами бассейнине эс алышат. Шаркыратма Африканын сонун жерлеринин бири болуп саналат. Ал эми кийинки керемет Бейт тоолорунда жайгашкан Антилопа каньону. Бул каньондун капталдары саргыч кызыл түстө болуп, антилопа жаныбарынын терисине окшош болот. 100 жыл бою шамал менен суунун натыйжасында тоо кыркалары курчулуп, ачык жана көзгө укмуш көрүнө турган нерсени берген. Башка тоолордон айырмаланган Кытай жергесинде Гансу провинциясындагы тоолор өзгөчө болуп саналат. Жания Даңция тоолору петрографиялык жана геоморфологиялык түрү ушул жерде гана бар экендигин билдирет. Жайкы эс алууга кайсыл жакка баргыңарды билбей жатсаңар, Вилла Франка аралына жөнөңүз. Аралда бир нече пляждар, суу спортунун бардык түрлөрү жана ошондой эле эс алууга бардык шарттар түзүлгөн. Сүйүктүүлөр үчүн тоннель Украинанын Клевень шаарында орун алган. Бул тоннелдин бактарын кыйганын токтоткондон кийин бийик болуп өсүп кеткен. Тоннель жайкы убакта жапжашыл болуп, кооз көрүнүп калат. Ал эми кийинки жер Кытайдагы Юньань провинциясында жайгашкан. Бул террасалар деңиз деңгээлинен 200 метрден 2000 метрге чейин бийиктикте болуп, 20 000 километр квадратты камтыйт. Кёкенхоф Нидерланддын бүткүл дүйнөлүк өзүнүн гүлдөрү менен белгилүү болуп саналат. Паркта 4,5 миллион тюльпандын 100 түрү кездешет. Бул жерде гүлдөрдүн үч түрү эгилген: биринчиси тюльпан бардык сорттору менен, экинчиси роза гүлдөрү жана үчүнчүсү суудагы кооз орхидея гүлү. Парк ар бир жылда апрель айынын ортосунан май айынын ортосуна чейин ачылат. Достор, бул Кыргыз Топ каналы болду. Биздин каналга жазылгыла жана ошондой эле бул видео жаккан болсо, бизге лайк баскыла.